Саламатсыздарбы, урматтуу Жакшылык ээлери, саламатсыздарбы? Жалпы бүгүнкү мына ушундай жакшылык кечесин куттуктап, колдоп коштоп келип отурган жалпы туугандар, сиздер менен мына ушундай кичинекей ымыркайыбыздын жакшылыгында жолугуп турганыма абдан кубанычтамын. Учурдан пайдаланып, биз дагы ушул кичинекейибизге узун өмүр тилейбиз, эки дүйнөнүн бактысын тилейбиз, кыргызыбыздын керегине жараган мырзалардан болсун дейли. Анда эмесе, алгачкы эле чыгарма ушул «Бала таттуу, бала ширин» дейт, «Балама» деген чыгарманы аткарып берип коеюн. Досубуз мынакей Айбек жаңы эле сүйлөп кетти, мына ушул досумдун үй бүлөсүнүн атынан кабыл алыңыздар, сиздер үчүн, бул кичинекейиңиз үчүн. Жаралдың, балам, жанымдан, жаралдың тамчы канымдан. Секетиң болуп кетейин, бой тойгон алаканыңдан. Секетиң болуп кетейин, бой тойгон алаканыңдан. Секетиң болуп кетейин, бой тойгон алаканыңдан. Тамтаңдап балам басса да, кадамын алга таштаса, жарылып кетет жүрөгүм, жыгылып кете жаздаса. Жарылып кетет жүрөгүм, жыгылып кете жаздаса. Жарылып кетет жүрөгүм, жыгылып кете жаздаса. Балам бир күлсө күлөмүн, балам деп жашап жүрөмүн. Балдарың эгер болбосо, кызыгы эмне дүйнөнүн? Балдарың эгер болбосо, кызыгы эмне дүйнөнүн? Балдарың эгер болбосо, кызыгы эмне дүйнөнүн? Балам деп жашап жүрөмүн. Рахмат. Анда эмесе, кийинки чыгарманы удай эле кылып аткарып берейин. Бул чыгарма сөз обону Тыныбек Курбантаев агабызга таандык эски чыгармалардан бири, жалпыбыздын жүрөгүбүзгө тааныш чыгармалардан «Шам жагалы» деген ырды сиздердин урматыңыздарга тартуулап коелу. Кабыл алыңыздар, той куттуу болсун. Келчи, жаным, шам жагалы, үйүбүзгө толтура, көңүл ачып отуралы, кайгыргандын ордуна. Келчи, жаным, шам жагалы, ширин сөздү кеп кылып, ынтымакты ырыскыны үйүбүзгө чакырып, түнү менен таң атканча, шам жагалы тажаганча, жылдыз калбай тараганча, булбул бакта сайраганча. Жараткандан, жараткандан бакыт талай сураганча, жараткандан, жараткандан бакыт талай сураганча. Келчи, жаным, олтуралы, өткөн күндү эскерип, жаштык багына баралы, өзүбүздү жаш сезип, алгач ирет таанышкандай, сурашалы ал жайды. Үйүбүзгө кирсин бакыт, чыгып кетсин муң кайгы. Түнү менен таң атканча, шам жагалы тажаганча, жылдыз калбай тараганча, булбул бакта сайраганча. Баратканда бакыт талай сураганча, Жараткандан, Жараткандан бакыт талай сураганча, Жараткандан, Жараткандан бакыт талай сураганча. Ай, жакшы. Кийинки чыгарма. Улан экөөбүздүн атыбыз окшош экен. Тоюң кут болсун, ылайым мына ушундай жакшылыктардын көбүнү бер дейли. Кыз той бер, уул той бер. Мына ушул уулуңдун үйлөнүү үлпөт тоюнда дагы баарыбыз тең мына ушинтип кызматтап бирге бололу деген тилекти айталы дагы, ушул Улан досубуз үчүн «Доке» деген чыгарманы аткарып берейин. Сөзү Айбек Жумабековдуку, аткарып берейин, кабыл алыңыздар. Жарты наныңды бөлөрүм, доке, мен үчүн канын төгөрүм, доке. Жаштыкка салып жүргөнбүз, доске, жаңылсам, жолдон сөгөрүм, доке. Баскан жолумду көрөрүм, доке, байкаткан сыйдын көлөмүн, доке. Аманат келсе өңөрүп бир күн, өмүрү болсоң и көмөрүм, доке, көмөрүм, доке. Досуңдун досу болот дейт, доке, дор сүргөн өмүр толот дейт, доке. Ынтымак болсоң ортодо, доке, мааниси сөздүн огот дейт, доке. Душманың келсе жашынган дос бар, дубалдай бекем басылган дос бар, көнөнү көзгө эй ачылган дос бар, сыр бойдон сага катылган дос бар, катылган дос бар, антташкан дос бар, касташкан дос бар, катташкан дос бар, такташкан дос бар, эшиктен кирсе макташкан дос бар, эшикке чыкса жатташкан дос бар. Сыйласа коюн соёт дейт, доке, таарыныч болсо жоёт дейт, доке. Акырет күнүң эй кыйналып турсаң, сен үчүн сообун коёт дейт, доке, коёт дейт, доке, коёт дейт, доке. Той кут болсун, доке. Чоң рахмат. Улан Осмон уулу, кол чаап койсоңуздар, урматтуу меймандар. Ушундай таланттуу жигиттер бар кыргызда.